аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мерим Асаналы. 1 майда мен 6 комплект алып берген болот Беренголдон. Алып аткан учурда кыздан сураган болчубуз да, гарантиясы барбы десек, ооба, гарантиясы бар, кагаз түрүндө жок, но гарантия есть, бирден болсо келсеңер болот деп айткан да. Анан бир жума өтпөй эле 9 майларда шакегинде стеклышкасы түшүп калды да. Аны кайра бияка алып келип эле, кайра баягы жерге алып барсак, же алмаштырып бергиле, же болбосо кайра акчасын кайрып бергиле десек, мен азыр хозяйкамдан сурап көрөйүн деп, ал хозяйкасына чалса, акчасын да кайтарбагыла, комплектти дагы алмаштырбагыла деп койду да. Эгерде мен буну 1-2-3 жыл тагынып анан түшүп калса алып келип берсем го бир жөн анан бир жумага түшүп калган эме болсо өзүнүн басы да кымбат 27 000 алган комплект бир жуманын ичинде эле түшүп калып атса ар кайсы тааныштарды салдык налоговыйдан полициядан бир такыр болбой коюшту ошол боюнча ал комплектте калды да алмаштырбай деп коюшту акчасын да кайрып беришкен жок Айсулу Шейшиканова мындан бир жыл мурда өз башынан өткөн окуя тууралуу буларды эскерет. Сатуучу буюмду алмаштырып бербесине көзү жеткен Айсулу керектөөчүлөрдүн укугун коргоочу уюмга кайрылган. Бирок колго гарантиялык талон болбогон соң сатуучудан буюмду алмаштырууну талап кыла албайсыз деген жоопту уккан. Ошентип Айсулу 27 000 сомго чыгаша учурап, же алтын буюмдан жок, же акчадан жок отуруп калган. Ушул сыяктуу керектөөчүлөрдүн укугун бузулушу өлкөдө миң деп саналат. Сапаты начар же колдонуу мөөнөтү өтүп кеткен товарларды сатуу, таразадан алдоо, сатып алган товарды башкасына алмаштырбай коюу, өңдүү учурларды күн сайын кездештирүүгө болот. Юристтердин айтымында көптөр мындай учурларда кайда, кимди кайрыларды билишпейт. Өлкөдө керектүүчүлөрдүн укугун коргоочу бир нече мамлекеттик орган иштейт. Бул саламаттыкты сактоо министрлиги, ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча инспекция, мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдө департаменти, экотехинспекция жана монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги. Мындан тышкары бир нече коомдук уюмдар бул жатта иш алып барат. Бирок айтылган органдарга арыз менен кайрылган күндө дагы күнөөлүүлөргө жоопко тартуу көп убакыт талап кылчу татаал процесс. Керектүүчүлөрдүн укугун коргоо уюмда бир нече жыл юрист болуп эмгектеген Азамат Осмоналиевдин айтымында керектүүчүлөрдүн укуктарын ойдогудай корголбой жатышынын бир нече себептери бар. Биздин чоң проблема товарларды экспертиза кылган лабораториялардын жоктугу. Экспертиза керектүүчүнүн укугу бузулдубу же бузулган жокпу деген териштирүүдө эң башкы иш. Менин байкаганым, бизде услуга көрсөтүүдө же соодада маданияттуулук аз. Башкача айтканда, клиентти алдабаш керек. Эптеп-септеп эле товарды ал жаман болсо дагы сатып жибериш керек, честный болуш керек дейт көптөр. Деди ал. Юристтин айтымында дал ушул экспертиза кыла турган жабдыктардын жоктугу, мындан тышкары тиешелүү адистердин аздыгынан улам көптөгөн мыйзам бузуулар жөнгө салынбай жатат. Кыргызстанда керектөөчүлөрдүн укугун коргой турган бирдиктүү орган түзүлүшү керек. Ага саламаттыкты сактоо, санитардык уюмдан юристтер, айтор, бир топ адистер кириши керек. Россияда, Казакстанда ушундай мисал үчүн. Эгерде мен айткандай орган түзүлсө, мисалы монополияга каршы агенттиктин алдында анын өзүнүн эксперттери болгон техникалык жабдыктары болсо, бул ишти жеңилдетмек. Былтыр жүргүзүлгөн иликтөөгө ылайык, өлкөдө негизинен керектүүчүлөр укугу соода тармагында бузулат. Турак жай коммуналдык тейлөөлөр жатында 21%, турмуш тиричилик тейлөөсүндө 13%, байланыш тейлөөсүндө 9% жана башка тейлөө тармагындагы укук бузулар 11%ды түзөт. Монополияга каршы агенттигинин өкүлү Амантур Омурбековдун айтымында, аларга укугу бузулган жарандардан түшкөн арыздар 100 деп саналат. Бизге арыздар күндө 5-6 жолдон түшөт да. Товардын сапаты начар болуп калышы мүмкүн. Же болбосо товардын өлчөмү адамга керектөөчүгө туура келбей калышы мүмкүн. Көбүнчө ушу эки маселе негизинде арыздар келип түшөт да бизге. Арыз түшкөндө товарды алмаштырып бериле дейт. Же болбосо бунун ордуна башкасын бериле дейт. Же болбосо акчасын бериле дейт. Же жаңы бир нерсе алып бериле дейт. А эгерде биз материалдык жагын карасак, 2015 жылдын ичинде 350 000 сом кайтарылып берилген. Акча кайтарып берүү жагынан аз кайрылышат да. Омурбековдун айтымында керектүүчүлөрдүн укугун коргоого алган мыйзамдар мыкты жазылган. Маселенин баары алардын ойдогудай аткарылбай жаткандыгында. Бизде мыйзам аябай сонун жазылган. Керектүүчүлөрдүн укуктарын коргоо мыйзамы бул бүт спектр камсыз алат, күчү жетет да. Биз кантип азайтсак болот? Бул биринчиден адвокатирование деген бар да, бул элге билгизүү деген да. Мисалы үчүн деген рекламный баннер эле атабыз. Ошол рекламный баннер илгенде биз шаардын борборлорунда
Байнерезек эле көрүнүктүү болобу, таа мындай бар экен деп. Ошондой эле биз радиолорго чыгып атабыз. Өзүбүздүн интернет сайтыбыз бар. Ошо интернет сайтыбызда биздин электрондук портал бар. Ошол жакта арыз ошол жакка жазса болот. Керектөөчүлөргө ыңгайлуу шарт түзүп берүүгө аракет кылабыз да. Иш чара жүргүзгөнгө аракет кылып атабыз да. Жүргүзүп атабыз, бирок аны дагы көбөйткөнгө аракет кылып атабыз да. Ошондой кылсак көбүрөөк эффективдүүрөөк болот да. Анын айтымында бекер эле чыгымга учурабаш үчүн керектөөчүлөр өз укуктарын так билиши зарыл. Мисалы, кайсыл бир товарды сатып алып жатканда анын колдонуу мөөнөтүн сөзсүз карап алышын керек. Ар бир сатылып жаткан товардын сапат сертификаты болушу зарыл. Андыктан товардын сапатын күмөн санап жатсаңыз, айтылган документти көрсөтүүнү талап кылыңыз. Алган товар сизге туура келбей, чак эмес болуп калса, сатып алган күндөн тарта 14 күн аралыгында аны башкага алмаштырып алууга толук укугуңуз бар. Бирок мыйзам боюнча алмаштырууга болбогон товарлар тизмеги да бар. Алар дары-дармектер, чарбалык химиялык заттар, эмерек, кийим, тигүүчү жана трикотаж буюмдары, өздүк гигиена товарлары, парфюмерия жана косметика, автоунаа жана велосипед, текстиль, гарантиялык мөөнөтү бар үй техникасы. Ушул товарлардын башкасынан бардыгы муктаждык жаралса алмаштырууга болот. Андыктан сатуучулардын товар кайтарылбайт жана алмаштырылбайт деген жазууларды илип алгандары мыйзам туура келбейт. Соода кылганда сизге берилген чекти ыргытпаңыз, анткени чек жок болсо товарды алмаштыра албай калышы мүмкүн. Бирок көп эле жерлерде, өзгөчө базарларда чек берилбейт эмеспи? Ал учурда керектөөчү кандай кылыш керек? Адистердин айтымында мыйзам боюнча товардык же кассалык чек бар болгон убакта гана керектөөчүлөр укугу 100% корголот. Башка учурда товар дал ошол сатуучудан сатып алынгандыгы тастыктап бере алган экиден кем эмес күбө болушу зарыл. Ошондо гана юридикалык жактан сизди укугуңузду коргосо болот. Керектөөчүлөрдүн укуктары үчүн күрөшүүсү интернет айдынында дагы жүргүзүүдө. Михаил Рогожин аттуу интернет колдонуучу бир жыл мурда Facebook социалдык тармагында Кара тизме аттуу топ түзгөн. Бул топко учурда 16,000 ашуун адам мүчө жана күн сайын соода саттык, тейлөө, коомдук тамактануу жайларында мыйзам бузууларды ашкерелеген билдирүүлөр жарыяланып турат. Михаил Рогожиндин айтымында топту түзүүнүн максаты тейлөө тармагында одоно көрүнүштөр менен күрөшүүгө салым кошуу болуп саналат жана ушул сыяктуу платформалар керектөөчүлөрдүн укугун коргоого чоң жардам берет. Группа создавалась с целью как минимум обсудить, а как максимум повлиять на качество сервиса, с которым мы ежедневно сталкиваемся. Интернетте ар кандай темалар көтөрүлөт. Майдабара талкуудан тарта чоң кызуу дебаттарды жараткан ири маселелер дагы бар. Айрым учурда алардын жыйынтыгы массалык маалымат каражаттарына дагы чыгарылат. Биздин топтогу билдирүүлөрдү бизнес компания өкүлдөрү дагы карап байкап турушат. Укугу бузулган керектөөчү менен компания өкүлү дал ушул баракчада сүйлөшүп, маселен компенсация алып бир ойго келген учурлар бир топ. Ошо менен бирге бизнес өкүлдөрү тескерисинче туура эмес ойлорун билдирип, компаниясынын беделин түшүрүп алган да окуялар болот. Ушул өңдүү топтор интернет колдонуучулар биригип, орчундуу көйгөйлөрдү чечүүгө, жашообуздун сапатын жакшыртууга, акыйкаттуулуктун орношуна салым кошо ала турганын айгинелейт. Делающих её эту жизнь более качественной и справедливой. Адистер бир ооздон керектөөчүлөрдүн укуктарын корголушуна жарандар өздөрү кызыктар болуп, мыйзам бузууларга кайдыгер карабастан өз укуктары үчүн күрөшүүгө колго алганда гана бул жатта абал алдыга жылат деп айтышат. Материалды атайын айдабыл пиар үчүн Айгүл Алмазбекова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.